Кечки саат 6. Нурдоло Отырысбеков күндөгүдөй машыгуусун баштады. Эми 2 саат бою толкуу боюн керип, убактысын карате доогуна айт. Мындай көрүнүш дээрлик 35 жылдан бери уланып келет. Алгач эркин күрөш менен алектенип жүргөн каарман 25 жашында спорттун карате доо түрүн тандап алган. Анын иш күнү медитация, башкача айтканда сөкүт жасоо менен башталат. 60 жашка чыкканына карабай татаал көнүгүүлөрдү да жасайт. О, илгертеден бери эле Япон мамлекетинде өзүнүн бир улуттук спорту катары колдонулуп келишкен. Андан кийин ушул баягы мелдеш катары чыгып, баягы эки спортсмендер эки күчсүн ашырып, анан ошондон кийин булар өзүнүн эрежеси менен кумите деп бул мушташ эрежелери, ошондой эле азыр биз өзү көрсөткөндөй ката, бул ошол кыймыл менен мушташуу деген эрежелер менен ушинтип бүткүл дүйнөгө тарканы да. 1982 жылдан баштап карате менен үзгүлтүксүз машыгып келе жаткан спортчу 2014 жылы Косово жана Польшада 55-60 жаштагылар арасында өткөн беттеште дүйнөнүн 2 жолку чемпиону болууга жетишти. Андан кийин да бир катар эл аралык дүйнөлүк олимпиадаларга катышып, байгелүү орундарды багындырган. Басыбызды элип баягы элге эмне кылганыбыз дагы бул өзүнчө дагы философия, бул элге же болбосо ошол машыгып аткан жерге сый көрсөтүү да. Биз ушуну ушул жерден ушул таалим алып атабыз, ушул жерде биз машыгып атабыз, бизге ушунчалык ушул машыгып аткан жер бизге күч дем берип атат, ошондой эле тажрыйбабызды өткөрүп атат деп биз ушул залга киргенде дагы ушул залда дагы биз ошол поклон кылып, анан кийин ушу кирип анан машыга баштайбыз да. Нурдоло Отырысбековдун балдарда атасынын жолун улады. Жалгыз уулу карате боюнча кара курду багындырса, эки кызы да спорттун бул түрүнүн чебери аталды. Бирок бул Отырысбековдун жалгыз сыймыгы эмес, анткени ал тарбиялаган 100 ашуун спортчулар устатынын үмүтүн актап, дүйнөлүк мелдештердин жеңүүчүсү болуп жатат. 10 жылдан бери устат менен башыгып келген шакирти Атай Абдижалил уулу бир эле спорт эмес, турмуштук сабактарды да алып келе жатканын айтат. Биз агай менен 2009 жылдан бери машыгып келатабыз. Агайдын жанагы демилгеси менен көптөгөн мамлекеттерге чыгып келип аттык. Ушул Кыргызстандын желегин желбиретип дүйнө жүзүнө таанытып, агай экөөбүз эми кандай десем, как ата баладай эле болуп машыгып келатабыз да. Бири бирибизди түшүнүп, бири бирибизди эмне кемчиликтер болсо бири бирибизге айтып. Карате до адамды физикалык жактан эле эмес, философиялык жактан да терең ойлонууга тарбиялайт. Ал эми учурда жаштардын спорттон алыстап интернетке кызыгуусу бул генофонддун артка кетүүсүнө шарт түзүшү мүмкүн. Андыктан жаштар спорттун ушул түрүнө маани берсе жакшы болмок, дейт спортчу. Ажибай Пайыздин уулу, Самат Сайдамат уулу, Ош Берим жаңылыктары.